Саламатсыңарбы, кымбаттуу балдар! Силерди көргөнүмө кубанычтуумун. Карагылачы, күн нурун бизге эң сонун төгүп турат. Коңгуроолор кагылып, класска биз кирели. Кана эмесе, балдар, сабакка биз киришели. Бул эмненин сүрөтү? Азаматсыңар, гүлдөр, э? Жаз келди. Эң сонун гүлдөр ачылды. Ак гүлдөр, көк гүлдөр, асырап көп күндөр. Карачы татына, кааласаң көркүн көр. Мына түркүн түстүү гүлдөр. Демек, бүгүнкү сүрөт тартуу сабагынан гүлдөрдүн сүрөтүн тартууну үйрөнөбүз. Мен силерге эң жөнөкөй түрүн көрсөтүп берем. Ак баракка мынантип коңгуроо сыяктуу гүл тартабыз. Мындай кылып эми сабагын тарталы, жалбырактарын тарталы. Мындай кылып кооздоп коелу. Мынакей, гүлүбүз дароо эле даяр болду. Эми бул гүлдү боёйлу. Ач кызыл түстүү карандаш менен тегиз, кыйгач түрдө кармап, боеп баштагыла. Мынтип тегиз кылып, сызыктан чыгарбай боесок, гүлүбүз кооз көрүнөт. Жалбырагы, сабагы кандай түстө болот? Жашыл түстө болот, э? Жашыл түскө боеп баштайбыз. Тегиз кылып, сызыктардан чыгарбай аткарабыз. Мынакей, гүлүбүз дароо даяр болду. Көрдүңөрбү, балдар? Эң сонун гүл тартылды. Мен силерге ишенем. Бул гүлдүн жанына мындан да эң кооз гүлдөрдү тартып жөнөтөсүңөр. Силер менен сыймыктанам. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.